Бул жер балдардын ден соолугун чыңдоого багытталган бөлмө. Ата-энелер жеткинчектерин алып келип, атайын көнүгүүлөрдү адис менен бирге жасашат. Чогуу ойношуп, баланын мокумун кандырып, ага катар ден соолукка пайдалуу массаждарды да айкалыштыруу берме тайымга оңой турат. Ошо балдардын дени сагына бастырып, ДЦП балдар менен анан ошо кичине гиперактивный балдар менен ошонтип иштеп, биз бир балага 50 мүнөт кетет. Ошо келип семьяны тосуп алабыз, анан ошо 50 мүнөт балдар менен ошо заниматься этебиз. Деген менен мекеменин экинчи имаратында багар көрөрү жок. Атене мээриминен ажыраган жеткинчектер жашап келет. Буга дейре борбордо 100 чукулу бала тарбияланса, азыр 24 түзөт. Шарттар жакшы эле, жетиштүү тамак аш берип алабыз. Бул 205 сом тамак аш. Анан Жеткинчектердин жашоо турмушуна президент Садыр Жапаров жернен көө болду. Башкы сценаристтер эч нерседен кем эмес. Кийим кечектери бүтүн, оюнчуктары мол. Кызматкерлер күн түндөбөй алардын жанында. Атенеси жок болсо да мээримин ымыркайлардан аяшпайт. Ушу 4 жашка чейин балдарды көп жумуштарды кылыш керек. Ошон үчүн 4 жаштан кийин Беловодский. 4 жашка чейинки жеткинчектерди каалаган үй бүлө асырап алууга укуктуу. Башкысы ыңгайлуу шарт түзүп бергенге дарамети жетиши керек. Анын үстүнө бала асырап алуу процедурасы жөнөкөйлөтүлгөн. Бири бул жеткинчек менен карым-катнаш 3 ай эмес 10 күнгө кыскартылышы. Эгерде бала менен үй бүлөнүн ортосунда жылуу мамиле жаралса, анда 6 ай интернаттан алып кетүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Ошо жакын туугандар алып кеткенден кийин карап атасына бар мында. Кандай багыт атаны? Да. ИСР. Социал развитие менен. Да, соцработниктер менен бирге иштешип, мониторинг кылып, анализ кылып, алтайын ичинде мындай под наблюдением. Срок берилет да. Эгер болсо срок ичинде комиссия кайра барып көрүп, жакшы болбу, баягы условиясы жок болобу, кайра алып. Так жакшы болсо калат. Жакшы болсо чек алат. Учурда жарандар онлайн режим аркылуу эле баланы асырап алышууда. Аны социалдык өнүктүрүү министрлигинин сайтындагы портал аркылуу ишке ашырса болот. Анда өлкөдөгү баардык интернаттардагы өспүрүм жеткинчектердин маалыматы жазылган. Кошумчаласак, эгерде буга дейре бала багып алам деген жаран 20-дай маалымат чогултуп убара тартса, азыр түндүк тутуму керектүү документтин баарын өзү автоматтык түрдө даярдап берет. Онлайн режиме находится в этой базе. Азыр бала асырап алам деген жаран болгону эки маалым катты чогултат. Бири бул өмүр баяны болсо, экинчиси ден соолугу чың экендиги тууралуу справка. Болду, башка маалымат каттардын кереги жок. Себеби түндүк тутуму калган документтерди айталык айлык маянасы, мүлкү сыяктуу жана башкаларды мамлекеттик органдар аркылуу автоматтык түрдө чогултат. Бала асыроо кезеги 2 жыл. Ушул убакта эч ким табылбаса, ал автоматтык түрдө жаңыртылат. Порталдын ишке кириши менен ириде ачыктык жана сапаттуу кызмат көрсөтүлүүдө. Башкысы коррупциялык аракеттер жөнгө салынды дешет адистер. Мурда документтер аябай көп болчу. Азыр 2020 жылдын 29 майынан баштап бир топ эле документтер азайган, коррупция жоюлган. Ушул порталдын жакшы бир себептери ушул коррупция жоюлган. Белгилей кетсек, борборго турмуштун оор кырдаалынан улам баласын таштап кеткен 42 үй бүлө жеткинчектерин кайра кайтарышкан. Ал үчүн министрлик ата-энелер менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүп, айрым учурларда материалдык жактан колдоо көрсөткөн. Жалгыз калган апалар балдарын таштап кеткенде, алдар менен сүйлөшүп, мына бир жылдын ичинде 42 ушундай апалар таштап кеткенде, баардыгын кайралар менен сүйлөшүп, кайра бүт баардыгына жардам берип, үй бүлөлөрүнө кайтарып бердик. Мурун болсо көбүнчөсүн эле чет элдиктер алып кетип эметип аткан. Азыркы кезде көбүнчөсүн биздин жарандар алып кетишет. Бизге келип мондай балдарыбызды көрүп сизге чоң рахмат. Адистештирилген борборго баш баккан президент Садыр Жапаров андагы эмгек жамааты менен баарлашып, көйгөйлөргө кулак салды. Кызматкерлери жеңилдетилген турак жай маселесин караштырууну өтүнүштү. Медицина системасында ичип жеп отурган бир саналуу чиновниктин баягы жеп отурган табагынан алып туруп ушу медицина тармагына көтөрүп бердик. Мына 3,5 миң баягы үй бүлөлүк дарыгерлердин зарплатасын 100% көтөрдүк, а калган медиктердикин 10 000 медиктикин 50%. Андан дагы көтөргөнгө биз аракетти кылабыз буюрса. Быйыл болбосо да жаңы жылдан кийин көтөргөнгө алып барабыз. Анткени азыр деле баары ушул 100%, 50% көтөргөн менен деле ушул аз деп эсептейбиз медиктердин зарплатасын.
Жолоошонун жүрүшүндө президент Садыр Жапаров аталган мекеменин директоруна балдарды ташуу үчүн унаа сатып алууга 700 миң сомдук күбөлүктү тапшырды. Адистештирилген борборду жашылдандыруу, экологияга кам көрүү, кеминде балдардын көңүлүн алуу. Дал ушул максатта президент Садыр Жапаров республикалык бак дарак отургузуу акциясынын алкагында алма бак отургузду. Салават Эргетаева, Бахтиязов, ЛТР, Бишкек.